астан өзүн айтканда астан каттырма каттырма акырын ура бер. Во солай шакыр шакыр солай. Жүгүрөт өзү жүгүрөт кара арт колун кара эчени тартып ур. Оо кадем кадем Микайни тогой айда кара кара жүгүрөт алдын кол тога айда чай согу бе уми гыразы захере чемтенин порин захере захере пор жындыкча он жындыкча оо адем адем солай исте дай солай ибрази ортаны ал рингтин ортасына ал рингтин ортасына рингтин ортасына кир ортасына кайтты ооба алдын кол ичке алдын кол ичке карашы о о алдапча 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 солой алдын кол ичке алдын кол ичке карап алдын кол о о адем адем атылжан мотик мен айдан спешалка фо аш бакабан эле бири алдын кол ичке алдын кол алдын кол ичке атак мейран тоган тайрудуна алдын кол ичке берчи мирас айтасы качат ана уч тогай тогай жакындама ортага бар ортага ортасында мирас ортасында ач ач бакабан лава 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 абак фимена ач бакабан апрель тоган лава лава тогай шарнет мирас кетип калса эки жака мирас кетип калса акмат акмат басқа ұр енді сол басқа боковой качатаға микайни басқа ұрсай солай енді атужан качато качато бар көрсетіп ұр басқа молодец молодец солай ачып ачып жатыр зря басқа соны тастай тастай басқа боковой жинал жинал мирас жинал битпе жинал жинал мигине бере мибази бере о о адем красавчика о красавчик мибази бере мирас ортан ұста ортан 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 ұста ортан апрес о адем о тогас жибер итер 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 жер итер жер аш кол мирас Ооо!